отырып өмірлер өтіп кете береді деген мәні. Азыр біз отырамыз, уақыт өтіп кетіп жатады. Ошол өтіп кетіп жатқан уақыт бізге бекер берілген Құдай Тала тарапынан. Бірақ ошол уақыттың есебін, аның сұрағын Құдай Талам сөзсіз түрде сұрайды. Эмне үчүн уақытты кетирдиңер, каяка жумшадыңар деген суроо сөзсүз түрдө болот. Ошондуктан биздин бардыгыбыз уақытты үнөмдүү пайдаланганга аракет кылуубуз керек. Пайгамбарыбыздан мурда араб элинин өзүндө жакшы бир сөз бар. Уақыт кылыч сыяктуу. Эгерде сен уақытты кеспесең, уақыт сени кесип кетет деп. Уақыттан башка нерсенин бардыгы кайра алып келсе болот дейт. Машинең жоголуп кетсе кайра, машинаны алып келесин, сууң жоголсо кайра суу алышың мүмкүн. Бирок кеткен убактың кайра өзүндөй болуп келбейт. Ошондуктан өтүргөн убакыт, өткөргөн убактыбыздын бардыгына мындай бир пайдалуу өткөргөнгө аракет кылуубуз зарыл, урматтуу бир туугандар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул ааламга келди. Ал кишинин келген миссиясы, ал кишинин бул жашоого, бул ааламга келген өзүнүн негизги милдети, урматтуу бир туугандар, бизге туура жашоону үйрөтүү болгон. Пайгамбарыбыз алейхиссалам өзүнүн жүрүш турушу менен бизге жашоону ислам үйрөтүп кетти. Эгерде Аллах Таала бизге Куран жиберип, шарият жиберип, бирок адам жибербей койсо, пайгамбар жибербей койсо, анда биз айтмакбыз, бул кыйын нерсе, муну кармай албайбыз. Адамдын колунан келбеген маселе, кантип арак ичпей, кантип зина кылбай, кантип уурулук кылбай, кантип түп түзеле жанагыдай бир мындай сызыкка сызып койгондо жолу менен кете беришибиз мүмкүн, биздин колдон келбейт дейт элек. Бирок Мухаммед пайгамбарыбыз алейхиссаламды Кудай Таалам пайгамбар кылып бизге жиберди. Пайгамбар кылып жибергендегиси эмне? Пайгамбар жашаган жашоону силер дагы жашай аласыңар деген түшүнүк менен жиберди бизге. Пайгамбарыбыз алейхиссалам үй бүлөсү бар болгон, ал киши ата болгон, ал киши күйөө болгон, ал киши кайната болгон, ал киши күйөө бала дагы болгон, урматтуу бир туугандар. Пайгамбарыбыз алейхиссалам базарга дагы барат эле. Пайгамбарыбыз алейхиссалам тиричилик дагы кылар, урматтуу бир туугандар. Жашоонун бардыгына аралашып туруп, ошол эле учурда түз жашаса боло тургандыгын пайгамбарыбыз алейхиссалам бизге көрсөтүп берди. Пайгамбарыбыз түшкөн убакытта эң бузулган эл ким десе араб эли болчу. Азыр таң калабыз да, кээ бир жерде ушундай экен, булар арак ичет экен, булар антет экен, булар минтет экен деп кээ бир адамдарды жаман көрөбүз биз. Пайгамбарыбыз түшүп аткан учурда дүйнө жүзүндө эң бузулган эл араб эли болоор эле. Анткени ошол убакта эгер үй бүлөдө кыз төрөлсө, намыс кылышат эле дагы, кыздарды тирүүлөй көмүшөт эле. Анткени кыз чоңойгондо колго түшүп калып башка бир нерсе болсо, анда ошол кыз биздин намысыбызды кетирип коет деп аны тирүүлөй көмүшөт эле. Азирет Умар айтат да, мен дейт жашоом кызык эле дейт. Курма бар го, тамыр курма. Ошонун жумшактары пластилин сыяктуу болот, ошондон жууруп жууруп сонун кылып куда жасап алат элем дагы үйдүн төрүнө коюп күнүгөртө менен ага сүттөн чачып сыйынат элем дейт. Анан сапарга чыкканда кудайым алып алайын деп куржунга салып алат элем дагы качан курсагым ачканда кудайды алып туруп, кудайым кечир, кайра жасап алам сени деп туруп аны жеп коет элем дейт. Анан кайра үйгө келгенде дагы курмадан жакшысын тандап туруп жууруп жууруп туруп дагы кудай кылып коюп коет элем, ага сыйына берет элем дейт. Аны ачканда жеп коет элем. Эч оюма келбептир, кантип кудайды жесе болот деген оюма келбептир. Ушинтип сыйынып жүрө бериптирмин дейт да. Мисалы үчүн Индияга барсаңар кээ бир адамдар уйга сыйынат да. Айтат, менин энем мени төрөдү, 2 жыл эмизди дейт. Энем 2 жыл эмизген үчүн энеме карыздармын дейт. Ал эми уй өмүр бою мен эмизгендиги үчүн уйга сыйынышым керек деп уйга сыйынат да буларчы. Бирөөлөр андан дагы бөлөк чөйрөк экен. Кээ бир адамдар жыныстык мүчөгө сыйынат экен. Мен ушул жерден чыктым. Эгер ушул жер болбосо каяктан мен чыгат элем? Демек чыккан жерим ушул жер деп сыйынат экен дагы. Булар дагы 2 мазхабка бөлүнүп кетиптир. Эркектер жыныстык мүчөгө сыйынгандары бар экен, анан уругачыларга сыйынгандары бар экен. Куду алардын намаздары туалет сыяктуу экен да, жы дегени бар экен, мы дегени бар экен. Мы дегендер бияка кирип сыйынат экен, намазын окуп, жы дегендер бияка кирип намазын окуйт экен, урматтуу бир тууганым. Адам кээде өзүнүн жашоосун ойлонуп койгон убакыт таппай жүрө берер экен. Кээ бир адамдар чочконун башына сыйынып атканын көрүп атабыз, кээ бирлер өмүрүн итке кызмат кылып өткөргөнүн көрүп атабыз, урматтуу бир тууганым. Ошол сыяктуу Азирет Умар кудайды өзү жасап алып туруп, өзү жеп коет экен, бирок ошол оюма келбей жүрө бериптирмин дейт. Анан бир күнү кыздуу болдум дейт. Кызым 2-3 күнгө чыкканда жанагы тартипти аткарыш керек болуп дейт. Апасына айттым дейт, кызды жасант, мен тайкелерине апарып келем деп айттым дейт.
Анткени тайкелерге апарып келем деген сөз, апарып түрүлөй көмүп келем деген сөздөн киная ошого болгон кыйытма сөз эле дейт. Аялым жүрөгү эзилип дейт. Эң жакшы кийимдерин кийгиз, анан мына кызымы жууп, чачын тарап, атырларды коюп, мага кийинтип берди. Бар кызым бар. Жаш чыгып атат көзүнөн дейт. Кызым бар, атаң сени тайкелериң апарып келет деп, тагаларың апарып келет деп ошентип жиберди дейт. Мен жетелеп келип кызымды жерди чукулап атам дейт, казып атам, казып атам. Анан казып атканда топурак келип менин кийимиме түшүп калса, кызым келип, ата, сенин кийимиң чаң болуп калды деп, менин кийимим күйүп атканда дейт. Көзүмөн жаш чыкпай да ошондо дейт. Анткени мен кылып аткан ишим туура. Эгер кызды көмбөсөм, эртең уруш болуп кетип, башка уруу келип каптап кетсе, кыз колго түшүп калып, бирөөнүн астына барып туруп, жанагыда калып калган болсо, биздин урууга намыс болот деп, намыстанып дейт. Мен болбой кызым көмдүм дейт. Анан кызымды тышта топурак таштап атканда, атаке мени таштабачы, мени таштабачы деп, кызым мага неме кылып атканда дейт, ошого дагы жүрөгүм жумшарган жери жок дейт. Бирок азыр мен мусулман болгондон кийин кылган ишимин өтө бир жийиркеничтүү экендигин сезип кадимкидей кыжаалат болом дейт. Ошондо дейт өзүмүн кудайым өзүм жасап алып күнүгө эртең менен сүт чачпасан кургап катып калат да сүттөн чачып турган анан курсак ачканда жеп алып анан кайра абеттен кийин дагы жасап алып дагы кудай кылып сыйына берген дес деп кадимкидей жерге кирип кетейин дейт. Өзүмүн канымдан чыккан кызымы өзүм көмгөн эмес деп анан сакалыма кийимиме топурак жабышып калса кызым келип түшүргөнүн эстеп туруп кадимкидей жүрөгүм эзилип кетейин дейт. Урматтуу бир тууганым, Азирет Умардын жашоосу азыр биздин кээ бирибизде бар. Кээ бирөөлөр бар, жумуш иштейт, Кудайга миң мертебе шүгүр. Тыйын табат, тапканын жейт, ичет, анан кайра иштейт, жейт, ичет. Ошентип жашоосу малдыкында жашоо менен кетип атканда биздин бир туугандарыбыз бар. Ал каяктан келди? Эмне үчүн бул ааламга жаратылды жана каяка барат деген суроого жооп бербей калды да куду сарайдагы багылып аткан букадай эле же чочкодой эле өмүр өткөрөт деген сөз. Ал деле жейт. Ал деле ичет, ал деле ичкенин кайра чыгарат, анан кайра жейт. Бирок алардын вазифасы бар. Алла семирип берсе бир тойго жарап бере турган болот. Биз семирип берсек эмне кылабыз? Пайгамбардын жаман көрүүсүнө гана туш келе турган бир жагдайга келип калабыз, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн биздин бардыгыбыз жок эле дегенде бир күнү 5 мүнөт же 10 мүнөт тафаккур кылып, ойлонуп, пикирленип эмне үчүн келгенбиз? Деги эле менин адам катарында кандай вазифам, кандай милдетим бар дегенге сөзсүз түрдө орун беришибиз керек. Урматтуу бир тууганым, ырыскы жазылынган. Насибука юсибук, насибең сага сөзсүз түрдө насип болгон болсо, ал келет. Эч качан сенин насибеңи бирөө тартып албайт. Илгери бирөө бир молдо менен сүйлөшүп, ушул молдо жаман күйгүздү, Махмадана деп коет, тени чечен болуп, элдин баарын сүйлөп, бир молдону банкрот кылайын деп, кээ бир кыйындар бар демтип карап отурат да, ана ушу менен сүйлөйт экен көрөйүн. Эми кичине чөнтөгүндө тыйыны бар, кичине жол жүрүшүп калган, барса досторунан кыйыныраак. Анан өзүн кудайдан кийин эле сезип калган бирөө бар да, кана оозун карайынчы. Эмнени сүйлөйт экен? Мадилдейт эле мадилдейт, неп бала бирнеке деп сынап отургандар болот. Ошентип бирөө айтыптыр, молдоке, мына ушул сууну карап отурам. Ушул суу менин ырыскымбы деп сураптыр. Эгерде сен ырыскың десе мен төгүп берем дептир. Эгерде сен ырыскың эмес деп айтса мен уурта берем дептир. Анан молдоке айтыптыр, оозуңа кирип наракка өткөн сенин ырыскың, өтпөгөн сенин ырыскың эмес деп жооп берет урматтуу бир тууган. Анысыңар мындай, сенин ырыскыңы бирөө тартып албайт. Албетте кудайым жазган жерден терип жейсиң, бирок ырыскы кудай таала тарабынан кепилденген. Эгерде адам иштебес ачка өлүп кала турган болсо, анда камакка түшкөндөр ачкан өлүп калыш керек эле. Түрмөгө түшүп калгандар. Эгер ошондой болсо ишке жарамсыз инвалиддер өлүп калышы керек эле урматтуу бир тууганым. Болбосо эген эккенди билбеген асманды учуп жүргөн куш дагы өлүп калышы мүмкүн эле, же теке эчкилер дагы кырылып өлүп калышы мүмкүн эле. Жок. Ырыскы биз каалайбызбы, каалабайбызбы, Кудай таала тарабынан ал камсыздандырылган. Ырыскың түгөнгөндө акчаң көп болсо дагы өлөсүң. Насип кылбас этеке болбойт. Түрк аба жолдору деген чоң авиакомпания бар. Мусулмандардын дээрлик 10дон 1 3 миллиондун 10дон 1 ажылык ошолор апарат. Даже 10дон көбүн, 10дон 2синде, 10дон 3сүндө апарат. Ошол түрк авиакомпания 3 миллион адамдын мисалы үчүн миллионун ташып жүрүп ажыга. Өзү ажыга жылга кийин жылдан кийинки жыл арамда отуруп ажыга бара албай өлүмүн акырында айтты. Ушунчадан ажыга ташыдым, бирок ажылык мага насип кылбай, мына өлүп кетип атам деген сөзүн айтып кетти урматтуу бир тууганым. А башка бирөө айтат, мен акчам абдан көп, тыйыным көп, баждыгы көп. Бирок мен оозуман тамак жей албайм, жеген тамак наракка чыга албайт, укол менен отурам деп айтты да. Демек урматтуу бир тууган, ырыскы эгерде Кудай насип кылбаган болсо, бар туруп жей албайсың. Насип кылган болсо, жок болсо сен күтпөгөн жерден ошол сага сөздөрү келип жетет. Демек кыяматка барганда бизден суралынбайт.
ырыскыңы издеп таап жегенге аракет кыл деген суроо болот. Бирок андан чоңураак суроо эмне үчүн өзүңүн көкүрөгүңү, көөдөнүңү, өзүңдүн динингди, адамдык касиетиңи өстүргөнгө аракет кылган жоксуң деген суроо сөзсүз түрдө болот. Кыяматка барганда өзүбүзгө өзүбүз адеп берүү, тарбия берүү, өзүбүздүн динибизди камдап алуу, Кудай астына барганда жооп бере турган Роббуң ким, динең ким, пайгамбарың ким деген суроого жооп бере турган учурга сөзсүз түрдө даярданууз керек болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын урматтуу бир туугандар, усуятын окуп үйрөнгөн аалымдарыбыз бизге түшүндүрүп айтып беришет. Адам канткенде бактылуу болот. Адамдардын бардыгы туулат, бирок сөз түрдө өлөт. Кыргыз муну жакшы айткан, төрөлүү деген сөз бар, бул деген адам төрөлөт. Бирок төрөлүү өлүүнүн төрү. Мына бул жер төр, тияк астана, өлүү өлөбүз, бирок өлүгөндөн мында төрөлөбүз да. Төрөлүү өлүүнүн төрү. Яны төрөлгөндө баары бир өлөсүн деген сөз. Демек биз бул ааламга келген урматтуу бир туугандар өлүүгө даяр келебиз. Эгерде бир адам 80ге чыгып өлсө, палан-чеке өтүптүр десе, өтүптүр деп туруп, Кудайым рахмат алсын дейбиз. Анан бирөө өлбөй калып 150ге чыгып кетсе, 150ге чыгыптыр, ошол дагы деле тирүбү деп сурайбыз да. Айылга калбасак, бир аке 95ге чыгып калган болсо барганда, ошо киши ушинтип кой кайтарат, дагы деле өлө элекпиз деп сурайбыз. Анткени бардыгы өлүшүн бардыгыбыз билебиз. Эгер бирөө жашынан өтүп өлбөй калган болсо, аны эмне үчүн өлүбү деп ага таң кала бере турган болобуз да. Анткени биз өлүү үчүн төрөлгөнбүз. Тагыраак айтканда, бул жашоо биз үчүн сыноо дүйнө. Адам эгерде өмүрү түбөлүктүү болуп өлбөй турган болсо, анда бул адам эч нерсе кылбай каалаганын аткарып жыргай берсе болот эле. Бирок өлөт экен, өлүмдөн кийин жашоо бар. Адам ооруйт экен, оорубаган эч ким жок урматтуу бир тууганым. Каарыбаган эч ким жок. Бардыгыбыз карыйбыз, бардыгыбыз карыйбыз, бардыгыбыз ооруйбуз. Бардыгыбызга кайгы капа келет жана бардыгыбыз өлөбүз. Жебирейил периште бул кабардын периштеси болсо, жаналгыч периште Азраил деп айтабыз. Ошол адамга келип, эмне үчүн сен намаз окуган жоксун? Эмне үчүн сен орозо туткан жоксун? Эмне үчүн сен зекет берген жоксун? Эмне үчүн сен туура жашоону жашаган жоксун деп суроо бергенде, мен билбей калдым дейт экен адам. Өмүр түбөлүктө ойлодум дейт экен. Десе айтат, кантип түбөлүктө ойлойсун? Бир убакта солкулдаган жигит элең. Канча иштесең, ишке тойбойт элең, жесең ашка тойбойт элең. Азыр бир кесе эмес, жарым кесени жип тоюп каласың. Азыр уйкуң келбейт. Эмнеге Кудайым уйкуң келбейт? Анткени сен тахаджуд окусун деген сөз. Илгери тишиң барда таш чайнайт элең, азыр тишиң жок. Таш эмес аш чайнай албай калып самап ал иштерди коюп алгансың, же болбосо мүлкүң менен жана бир өрт жей турган болсоң бир сутка жей турган абалга жетип калгансың. Мурда каның менен казык кагат элең, азыр балка менен казыктын арага түртө албайсың. Бир маалда мектепке барганда 80 бала чогуу окуйт элең, азыр классташың баары кырылып өлүп бир эле сен калдың. 10 күндө бир, 20 күндө бир, бир айда бир кабар келет, паланча классташ өтүп кетиптир, паланча өтүп кетиптир, мурда чоң ата өлдү дейт эле, кийинчерээк аяшты өлдү дейт эле, азыр сенин досторуң өлүп баштады, балким досторуңун жарымы өлүп бүттү, ал эмес сенин досторуңун балдары өлүп атканын угасың, кантип сага өлүм бир күнү келбейт деген маселе. Ошон үчүн өлгөнгө чейинки жашоо болуп атат, ал убактылуу өлгөндөн кийинки сурматтуу бир тууганым өтө оор болот. Кээ бир адамдар өлгөндөн кийинкисине ишенгиси келбейт. Ал бирок бар маселе. Кандайча? Балыктар чыкканда чоң балык балыктардын баарын чогултуп лекция окуйт экен. Мага окшогон бир балык чыгып алып, калган балык лекция окуйт экен. Эй балыктар, суу бар, суудан башка дагы аалам бар. Биздин жашоо чоң жашоо, түгөнбөгөн жашоодо көрүнгөн менен кургак деген жер бар. Аякта бирөө кайырмак салып отурат, илмекей сөөлжан бар, сөөлжан бекер көрүнөт, кызыктырат сени, жеп алсаң сени тартып алып, башыңа бир чаап туруп, жыгытып, териңи сыйрып, ичегиң алып, дыкы салып берип туруп, сени кууруп жейт, абдан жаман азап десе, балык ишенбейт экен, ушул молдо балык бизди алдап атса керек. Ошол жанагы илинип турган сөөлжан дагы балыкты өзү жегиси келип, биз ошол жака жибергиси келбей, ал эптеп айламал кылбаса керек. Кээ бирөө айтат да бизди, динди силер ойлоп чыгарып алгансыңар адамдарды башкаруу үчүн деп. Ошентип балыктар айтышыптыр. Дегиче болбой эле асмандан кайырмак түшөт дейт,
Караса сөйлжан бар, жылтылдаган семи сөйлжан, аны жегиси келип, балык кой деги чөө болбой, жанагы шок балык барып, ап дегенде кайырмак тап деп тартып, эшикке ап чыгып, башка дүр коюп туруп, өлтүрүп туруп, анан жанагы да скорткага салып, сөйткө салып бергенден кийин эстедим дейт. Бирок кеч болуп калган эле. Кайран жабыштырган, кайрылдыйга түшүргөнгө болбойт эле. Кылкан ит жеп бүттү, балык орус жеп бүттү, ошо менен балык о мен Аллаху акбар болуп кетти дейт урматтуу бир тууган. Анткени биздин жашообуздагы дал ушундай эле. Жашоо азгылыктарга толгон. Бул жерден азгырат, тигил жерден азгырат. Биз эмес сахабалык ушул нерсе болгон урматтуу бир тууганым. Бирок пайгамбарыбыз алейхиссалам аларга туура багыт берип турган. Ошон үчүн биз дагы жашообуздун кыска экендигин билишибиз керек. Мен көбүнчө бир жака учарда вечерка деген гезит чыгат бизде, ошонун жанында гезит базар болот. Эртең менен самолет 5:00 болсо, мен саат 1 саат жолго жүрөм да, саат 4:30 келип, ошол жерден гезит сатып алам да. Сурасаң, эжелер, карындаштар, агалар, инилер ошол жерде соода кылышат. Канчада келесиң десең, саат 2:00, түнкү саат 2:00 келебиз дейт. 2:00 келип, гезит алып, антиминти 3:00 таратып, анан 5:00 барып уктайбыз дейт. Мен айттым, жашоонун эмне кереги бар силерге? Уктаганды уктабасаң, кыйналсаң десем, зато келечек жакшы болот дейт. Ошентип бала чака багып атабыз дейт. Кыйналганыбыз бала чака баккан үчүн дейт. Бул убактылуу эле дейт. Анан бир күн Россиядан бир классташым келди. Анан менин маштең бар жүр деди, Дордойго бардык, түндө бардык. Ап келип саат эртең менен канча 4:00 анан эмеге салдык, жүрдү вокзалга салдык, башка кылдык. Эми кыйналдык да. Анан жүр кымбатыраак кафеге алып кирейин десем, койчу иштеп атабыз азыр деп, жолдон эле пирожки менен чайдан ичип алдык да, анан кийин ошо менен бүттү кылды. Мен айттым, азап токтун керек эртең менен саат 6:00 турсаң, 8:00 ишке барсаң, кайра 4:00 келсең десем, ал өмүр дейт, мен жир кат албайт дейт. Мен зато ушундай 3-4 жыл катуу кыйналып иштейм, бирок наркы жашоом оңой болот деди. Чындап эле оңой болду, үй алды, башка кылды, балдарын окутту, азыр кыйналбай калды урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн биздин көбүбүз ушул жерде кыйын иште иштейбиз кээде. Эмне үчүн? Эртеңки узагыраак жашоо үчүн, бактылуу болуш үчүн. Бирок арканды андан дагы узарып таштай турган болсок, ушул дүйнөнүн бардыгынын өзү кыска эле болуп калат да. Мына аксакал отурат бул жерде, жетимишке жетип калды. Канча күн өткөрдүң десе, өткөргөндүгү 7 жашар баланыкындай эле минтип эле өтүп кеткен болот урматтуу бир тууганым. Бир аксакал жүзгө чыгып өлсө сураптыр. Аксакал айтыңызчы, кандай осуят кылас, эмне арманыңыз бар десе, ушу өткөргөн күнүм бир күнчөлүк билинбей кетти ай. Канча жылуу тамак жедим, тамактардын таттуусунун даамы калбай калды мага дейт. Канча сулуу кыздарды сүйдүм, ошол кыздардын жытынын бири деле мурдумда калбай калды дейт. Канча жакшы жерлерде жүрдүм, көрдүм, бардыгы калбай калды дейт. Акылым эми толгондо өлүп калат экенсиң, ушу арман кылам деди дейт. Адам акылын ишенип отуруп, акылы толгондо өлүп калганда колун иш келбей жанагы кайрмакка түшкөн балыктай болуп калат. Ошон үчүн убактыбызды текке кетирбешибиз урматтуу бир тууганым. Ишке шылтоолойбуз, бирок сенден дагы иши көптөр намаз окуйт. Жашоонун тардыгына шылтоолойбуз, сенден дагы жашоосу тарлар, үйлөр тарлар намаз окуйт. Бангладеш иштимага барып калдык. Мен сабакта жүрөм, башкада жүрөм, дайым эле 3 күн даватка чыга албай калам, 40 күн даватка чыга албай калам деп бузургуктардан уруксат сурасам, сиз жыл сайын иштимага келип туруңуз, ошол илимиңиз бар адам экен, сизге ошол абдан жетет деп анан менин көңүлүм көтөрүп коюшту. Анан мен иштимага эле бара берем, тейтеңде эле барып түшүнбөсөм деле угуп катышып, анан ырахат алып кайра келе берем. Анан Бангладешке бардык. Иштимага барсам ошол жерде адамдар, урматтуу бир туугандар, үйү жок экен. Кореяда үйлөр тартар болот турбайбы? Алар үй болбойт экен. Жанагы жолдун жанындагы жөө адам жүрө турган жерлерге эле чатырды мындай мындай кылып туруп, ошол жерге жашай берет экен. Эгерде узунураак адам уктай турган болсо, буту чыгып турат. Кетип алсаң үйлөрдөн буту чыгып уктап аткан болот кадимкидей эле. Тамакты көчөгө бычырып, кайра чатыр кырып жеп, анан милицияга келип кубаласа, нарак бар башка жак, ушинтип жашаган жашоолорду көрдүк. Ошол жерде адамдар намаз окуп атканын көрдүк урматтуу бир тууганым. Ага караганда биздин намаз окуган жерибиз өтө бөлөкчө. Отунбаев эжекебиз президент эле. Мен муфтий болчумун ошондо. Анан бир күнү чакырта берди, муфтий келсин биз жолугабыз деп. Жашыраак экен. Анан мен бара албайм, мен жолугушуп убактым жок президентке, мен Бангладешке кетип атам деп. Эми азыр ким азыр болсом чуркап барсам керек эле, Бангладешке бияка кой деп эле. Ыйман жазба көтөрүлүп кеткен байттар, жок президентке айтып коюңуз, элимек саламатыбыз, мен келгенде барам, мен Бангладешке кетип атам, иштимага дедим. Эми акылга мындай сыйбай турган көрүнүш, падыша чакырып атса, мен аяка барам деп. Жашыраакмын бул жакка, айтор ыйман көтөрүлүп турса керек. Анан макул макул деп ал дипломат эжеке, анан макул деди, анан Бангладешке барып көрүп, анан келип, анан кийин кичине белек печке көтөрүп, анан бардык президентке. Барсам аякта эмнеге бардыңыз дейт.
Аякка барсаң дедим, жери аз экен, эли көп экен. Иттери деле мусулман болуп кантип дейт, үрбөйт экен, каппайт, тиштебейт экен дедим. Ушинтип эле карап тура берет экен. Анан эли жердин кадырын билет экен, ушунчалык деңгээлде жанагыдай бир жерде жашай берет экен. Анткени ошого карабай алар динин таштабайт экен. Ар бир кыргызстандык Бангладешке барса, ошону көрө турган болсо, жердин кадырын билет эле деп айтсам, ой мен барбайт элем деди. Анан бирок бир нерсе айтты. Сизди Бангладеш кетти угуп дейт. Мен сиз барып келгенге чейин Бангладеш жөнүндө материалдарды угуп тааныштым дейт. Аякта мени көрүп келет экен деп, сиз мага туура айттыңыз деди. Шуну таң калдым ошондо. Анан айттым, Кудай сизге да насип кылар, баргым келбейт эле деди. Кийин иштен түшкөндөн кийин, кеткенден кийин телевизор карап отурсам, бир эмес эки жолу Розочке Бангладешке барып келди. Жакырларды колдоо боюнча программа, палантүкүн программа шортасын кийип ал жерде жүргөнүн көрдүм Бангладештечи. Бирок кантип барсаң дагы ошону көрүп адам таасирлат деген сөз да. Айтайын деген урматтуу бир тууганым, өмүр өтө берет, күн кете берет. А бирок бизге берилген күндү сурагы сөзсүз түрдө боло берет. Бүгүнкү күндү кантип өткөрдүң? Кечегини кантип өткөрдүң? Эртеңкини кантип өткөрөсүң? Ал суроо бизде сөзсүз түрдө болот. Пайгамбар алейхиссалам осуятын үйрөнгөн алымдар айтат, эгерде бир адамдын эки күнү окшош болгон болсо, анда бул адамдын экинчи күнү зыянда дейт. Бүгүн эртең менен намаз окудуң, бул намаз окугандыкы. Багында да окудуң, иштедиң, бешиме окудуң, окшош. Эртең дал ушундай кылдың, экинчи күнүң зыянда. Кандай намаз оку зыянда? Сен намаз окуганың өз жетиштүү эмес, балким намазыңы башка бирөөгө жеткириш дагы сенин мойнуңдагы милдеттүү болот. Бүгүн намаз окудуң, бул таксирга сен даават айттың. Кудай бар, Кудай жалгыз. Кудайдан башка сыйынган болбойт. Ла илаха иллалла Мухаммед Расулла, Мухаммед пайгамбар ушундай көркөм зат болгон, улуу инсан болгон, анын дааваты түбөлүктүү, адам ошону менен бактылуу болот деген дагы түшүндүрүп айтышым керек. Болду. Эртең кел ушуга ушуну эле айткан болсоң, өмүрүң зыян, эртең бакалашка таксирди кошуп айтышың керек болот, урматтуу бир тууганым. Ошондо өмүрүң текке кетпеген болот. Эгер жөн эле өткөрө берсең, анда сен өткөргөн жашооңу бардык өткөрүп атат. Сасыган чучкуганага барсаң, ошол эле чочко деле күнүгө жеп, ичип, чичип, кайра жеп, ичип, сен де жашап атат, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн малдан айырмалан адам болушубуз керек. Адам адам болуш керек деген сөздү Айтматов жазып кеткен бизге. Чыңгыз Айтматов. Эмне дейт? Адамга эң эле кыйыны дейт, күн сайын адам болуу дейт. Адам деген сөз Кудай жараткандагы өзүнүн табигый касиетин сактап калыш адамга кыйын дейт, урматтуу бир тууганым. Артист болуш оңой, бир саат адам болуп коесуң, автобуска чыкканда чыкырайып сүйлөшүп мындай мындай деп коесуң, бирок кеч адам болуш кыйын дейт да. Айтматов айткан, бирок жообун айткан жок. Жообу дин, урматтуу бир тууганым. Эгер күн сайын адам болгуң келсе, ар мүнөздөн адам болгуң келсе, анда толук дин менен жашаш керек деген маани келип чыгат. Эгер дин менен жашасаң, сен Кудай Таала каалагандай максатта жашап аткан болосуң. Эгер динден жок болуп кетсең, анда башкалардай болуп кетесиң, урматтуу бир тууганым. Аалымдарыбыз эгерде адам мусулман болбосо бактылуу боло албайт дейт. Бул ла илаха иллалла Мухаммед Расулла келмесин толук түшүнүп ошону менен жашоо. Сеулда болгон сабакта бул боюнча айттык, мен ойлойм, Насат медиадан сабакты угасыздар деп. Ла илаха иллалла Мухаммед Расулланын фазилеттери, анын мааниси жөнүндө көп сөз кылдык. Андан кийин урматтуу бир туугандар, адамдарга намаз өтө зарыл. Эгер намаз болбой турган болсо, адамдын мусулман экендиги күмөн болот. Ал эмес намазы жок болгон болсо, аны мусулман деп айтыш бизге албетте, урматтуу бир тууган, кыйын болот. Адамдын жаны бар болсо адам болгондой эле, адамдын намазы болсо мусулман болуп, намазы жок болгон болсо мусулманмын деп айтат, бирок айтылган менен ошол нерсе чындыкка чыгабы жок, күмөн болуп калып кетиши мүмкүн. Анткени пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, биз менен бизден башкалардын ортосундагы айырмачылык бул намазда дейт. Намазы бар, бизден намазы жок, аны мен билбейм деген маани келип чыгат. Андан кийин урматтуу бир тууганым, намаз окулганда намаз окулунбай тургузулат. Намаз Кудай каалагандай окулганда тургузул деп айтылынат. Илим жана зикир. Эгер адам мусулман болуп, бирок илим албай турган болсо, мусулманчылык толук бойдон болбойт. Куранда фа'ламу фа'лам аннаху ла илаха иллалла. Билгинин Кудай жалгыз деп бил деп буйрук берет. Кудайдын жалгыз экендигин, Кудайдын бир экендигин, Кудайдын бардыгына Кудай ибадатка татыктуу жалгыз зат экендигин билүү үчүн сөзсүз түрдө илим керек. Ошондон биз убактыбызды урматтуу бир тугандар бөлүш керек.
Азыр канча адам олтурабыз, дагы канчасы келе албай калды, келем деген ниети бар, келип атып мешитке тийдик. 100 адам басса батат, батпаса батпаган чакан ижарага алынган мечит. Күн сайын саат 6:00 ошол жерде таалим болот экен. Мен сурап көрсөм, күнүгө 15 адам, 13 адам, 20 адам таалимге келер экен. Эмнеге таалимге келсек болбой турматты бир тууганым? Макул күнүгө келе албайбыз, бирок жумасында бир жолу убакыт тапсак болот го. Убактым жок деп сакалды албай койбой, сакалды күнүгө тысырайтып алып атпайбы тукумдай кылып? Күнүнө калабыз. Тишти күнүгө жуйбуз. Туалетке күнүгө барабыз 3 жолдон, 4 жолудан. Тамакты дагы жейбиз. Анткени тамак жебесең болбойт да. А бирок биздин ала турган таалим, сабак, динибиз урматтуу бир тууган тамактан дагы, кийимден дагы, башкадан дагы маанилүүрөөк да. Биз жанагы Азирет Умар курмадан Кудай жасап алышыга сыйынып, анан жеп алып капарсыз жүргөндө, капарсыз жүргөндөн ойгонушубуз керек. Ачка жебей өлүп калсаң, ачка өлүп каласың. Бирок баары өлөт элең да бүгүн болсо эртең. Сен 10 күн кийин өлүшүң керек, ачка болуп бүгүн өлүп калдың деген сөз мисалы үчүн да. Же кийим кийбей үшүп кетсең өлдүң, бирок баары өлөт болушуң урматтуу бир тууганым. Бирок ыйманга келбей кетип кала турган болсоң, анда түбөлүк бактсыздык деген нерсе бар. Физика илиминде бардан жок болбойт, жоктон бар болбойт деген түшүнүк бар. Физикада. Болгону бир формадан бир формага кете берет. Суу ичилди же гүлгө куюлду, суу жок болгон жок. Ал сиңип, кайра аба менен айланып, кайра суу болуп келе берет да. Эч качан бул жок болбойт. Айланып жүрө берет урмат. Форманы формага өтүп. Физикада ушундай. Жоктон бар болуп, бардан жок болбойт. Бир гана Кудай Таалам өзү бар, ошол бардыгын бар кылган адамдын башталышы бар, бирок этеги жок деген сөз. Кээ бир корейстерге айтсаң айтат, мен өлгөндө бардыгы бүттү дейт, ал түшүнбөгөндүк бүтпөй турматты бир тууганым. Изилдеп чыгышкан, сен жана кыркаңдын уучунда, чычагында кичинекей тарыдай болгон сөөк бар, ал эч качан жок болбойт. Ирим изилдеп чыккан, ар бирибиздин тарыдай болгон учубузда сөөгүбүз бар, урматты бир тууганым. Ошол эккене тары өсүп чыкканда, жүгөрү өсүп чыкканда адам кайра тирилет ошондон. Аны мусулман эместер изилдеп чыгышкан. Ошонун далили биз өлбөйбүз. Ал эмес аны жана өлүктөр өрттөт го бияктап келип. Өрттөгөндө ошол өрттөнбөйт. Ошол күлдү алып туруп мындай мындай кылсаң, кичинекей бир тарыдай болгон сөөк чыгат. Ал балка менен урсаң урулбайт, эзилбейт, жалпайбайт, өрттөнбөйт, жоголбойт эч убакта. Эми Кудайым жоктон бар кылган бардан жөн эле бар кылат деген сөз. Сен түбөлүктүүсүн. Болгону формадан формага өтөсүң да. Эненин курсагындагы адам өзүн ойлойт, ошол жерде жүрөм дейт. Бирок анын өмүрү 9 айлык гана. Чашкандар 7 айлык болсон, бир тепсе тарап түшүп калып деле кала бергендер бар мисалы үчүн. Бирок ошол эле. Андан кийинки өмүр буларга окшоп балык жеп, чөп жесең, ашар жашайсың жүзгө чейин, 30га, 90га чейин. Бизге окшоп арак ичип башка боло турган болсоң, тезирээк өлүп каласың. Бирок мунун деле убактылуу урматтуу бир тууганым. Андан кийинки өмүр бул түбөлүктүү өмүр. Ошол өмүр түбөлүктүү өмүрдө адам бактылуу болуп калган аракетинде көрүш керек. Аны үчүн илим керек, илимге аракет кылыш керек. Илим медресеге кириш шарт эмес, балким интернет аркылуу, китеп аркылуу, эң негизгиси таалим аркылуу үйрөнүп алсаңар жакшы. Ошон үчүн мен баарыңарды мына биздин мечитке барып, урматтуу бир тууганым, колуңардан келишинче катышканды, анан жеке өзүң эмес, башка бирөөнү жетелеп барган, сен милдет кой. Мени канча таанышым, 30 таанышым барбы? 30'дун бардыгы мечитке барып, намазкан кылган менин милдетимде. Чакан сен чоң милдет койбой эле кой. Үммөтүн бар жеткирем дебей эле кой. Сен оң жагындагы, сол жагындагыны жетелеп барып айтам да. Телефондон күн сайын сүйлөшөсүң. Айшакка менен 3 саат, Патмака менен 4 саат, ичинен Эшмат менен Ташматка дагы 2 мүнөттөн орун бөлүп кой урматтуу бир тууганым. Жакшы бир досум карачы, биз Кореяда жүрөбүз, ошол жерде жүрүп биз даватка чыгып атабыз. Таалимге келип атабыз. Же болбосо намаз окуп атабыз. Досум, намаз оку. Бул убактылуу дүйнө. Деп айтып жакшы видеолорду жиберип кой сен. Бирде христиандар келет экен дагы ачып алып чампун деп түшүнбөй калсаң, сага кыргызчаны таап берип туруп минтип угузат экен. Сен деле корейче билбесең, которуп ал дагы барып туруп салам айтып туруп минтип угузсаң, ал сага жок дебейт. Кичине курут бер, кыргызстанда курут келген, чөбөгө курут, чоң курут, тузу бар, тузу жок курут деп курут берип хадия кылып туруп, мынаны укчу мен сага жакшылык кылам деп угузсаң, урматтуу бир тууганым, сага сооп болот. Далил булар өтүшү мүмкүн деген далил урматтуу бир тууганым, бир убакта бардыгы будда болчу булар. Азыр көпчүлүк христиан болуп кетиптир. Азыр убакыттын ичинде. Демек бардыгы мусулман болушу толук түрдө мүмкүн деген сөз.
А мусулманчылык буларга сунуш кылганыбыз бул бүтүндөй ааламга тынчтык тартуулаган деген сөз. Ушулардын кошунасында бир келдираган бирөө жүрөт, бияка бомба чыта берем, бияка бомба чыта берем деп. Ошолордун бардыгы мусулман боло турган болсо, азыр коркунучтар да бар. Чындап эле адашып кетип кудамга басып берсе, каякка барышын билбей, либо жака түшүп калышы мүмкүн да. Адамдарга ислам жеткирүү, ислам деген бул тынчтык деген. Мусулман деген тынчтыкты берүүчү, тынчтык менен жүрүүчү, тынчтыкты кабыл алуучу деген сөз. Эгерде биз даава жеткизсек, адамдарга, адамзатка тынчтык берген болобуз. Андан кийин урматтуу бир тууганым, бизде зикир деген нерсе болуш керек. Зикир деген эмне? Эстөө деген сөз. Эстегенде кандай Кудайды эстейбиз? Кудайды эстеген адам өзүн эстейт. Дайыма субханалла дейбиз, альхамдулилла дейбиз. Аллага мактоо болсун, чексиз мактоо болсун деп Кудайды эстейбиз. Намаз окуган Кудайды эстөө, Куран окуган Кудайды эстөө. Эмне үчүн эстейбиз? Кудайды эстеген сайын өзүбүздү эстейбиз. Адам өзүн эстен чыгарып коет кейде. Эстен чыгарып койгондун далили докторго барсаңар бардыгынан көрөбүз. Ошолор өздөрүн эстеп караганда докторго түшпөйт эле. Өпкөсү бирок болгон, жүрөгү бирок болгон, буту бирок болгон, башка болгон. Же урматтуу бир тууган кедишке кирип кеткенде карасаң, мойлоң өсүп, озуңа түшүп, мойлоңо шимип жүргөн болосуң да, өзүң эстей аласың бир жума бойдон. Бул көргөн мойлоң, көргөн жериңкине айтпай эле кой, аны жууганда эсиңден чыгып жүрө беришиң мүмкүн. Кээде тырмактарын карасаң, азыр карнап коло тырмагыңарды. Бирөө бүгүн алды, бирөө ал элек бир жумадан бери, бирөөнүн тырмагы эки жума ал элек болушу мүмкүн. Адам өзүн эстебейт кээде. Адам өзүн эстеп, Кудайды эстеп тура турган болсо, демек башка бирөөгө урматтуу бир тууган жакшылык каалайт. Атаңа канча жолу телефон чалдың? Апаң канча жолу телефон чалдың? Тирүү болгон болсо. Өлүп калганды качан Куран окудуң акыркы жолу? Качан Куран окуп сонун багыштадың? Же сен диндесиң, классташың динди ошого телефон чалып айттыңбы сен? 20 жылга пул чогултканды билесин, жума сайын вечерге отурганды билесин, аш жегенди билесин, тоого барганды билесин. Анан бирок ошого бир мусулманча келип айтып койдуңбу? Досуңа чындап күйдүңбү? Эгер сенин досуң намаз окуп туруп сага эчтеке айтпаса ал дос эмес, ал чыккынчы. Ал сага жакшылык каалабайт деген сөз болот. Сенин досуң намаз окуп Кудайды таанып туруп сага дин жөнүндө айтпаса, ал сага дос эмес, ал саткын деген сөз. Ал сен же ашыңа дос, же аялыңа дос, же кийимиңе, же пулуңа дос болду, ал сага дос эмес. Эгер бир тууган болуп туруп бир тууганыңа даават кылып Кудайды улуктап жеткирбей турган болсоң, ал бир тууган эмес, анткени сага ал жакшылык каалабайт деген сөз урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн Кудайды эстеп, өзүбүздү эстеп, өз эстегенден кийин башка бирөөлөрдүн бардыгына Кудайдын эстүүлүгүн урматтуу бир тууганым өздүгүн таанышыбыз керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Мен адамзатка адамдардын адеп ахлагын толуктоо үчүн жиберилдим" дейт. "Иннама буисту ли утаммима макарима ахлаки" Адеп ахлактардын эң жогорку үлгүсүн үйрөтүү үчүн мен жиберилдим дейт. Пайгамбарыбыздын бизге жиберилген максаттарынын бири эң жакшы адеп ахлак, кулук мүнөз, характерлерди бизге үйрөтүү үчүн келди. Айшенебизден сурашты: "Пайгамбардын кулук мүнөзү кандай эле?" дегенде "Кана хулукул Куран", анын кулук мүнөзү Куран эле деди. Адам бактылуу болуш үчүн жакшы кулук мүнөзү болуш керек. Пайгамбардан бирөө сурады: "Бир аял бир күйөөгө тийди, эри өлүп калды. Дагы бирөөгө тийди, бул дагы өлүп калды. Дагы бирөөгө тийди, анан өзү өлүп калды" дейт. Анан кыяматка барганда үч эрдин кайсынысы менен болот деген суроону сурашты. Кантип жооп берет элеңер силер? Кимиси менен чогуу болот? Акыркысы менен дейт бирөө жарым. Дагы ким айтат? Биринчиси менен деген дагы бар экен. Баары менен чогуу үч эри болот ошондо. Охо. Динди бекемирээк кармаганы менен Пайгамбарыбыз алейхиссалам адеп ахлагы жакшырагы менен бирге болот деди. Демек адеп ахлактын кулук мүнөзүн жакшырагы дүйнө эмес, акыретте дагы бийик даража берет да. Эгер адам намазкан болуп, диндар болуп, Кудайды таанып даавачы болуп, бирок характер жаман боло турган болсо, бул адам бактылуу боло албайт. Ошон үчүн алтын сыпаттын бири адамдагы адеп ахлактын жакшы болуусу урматтуу бир тууганым. Бекеринен Пайгамбарыбыз алейхиссалам "Мен адеп ахлакты толуктоо үчүн,
Жакшы адеп ахлакты адамдарга жеткирүү үчүн жиберилдим, келдимде айткан жери жок. Пайгамбар бир хадисинде мен мугалим болуп жиберилдим десе, башка бир хадисте адеп ахлакты толуктоо үчүн жиберилдим дейт. Ошон үчүн пайгамбар алейхиссалам адеп ахлагы кандай болгондо окуп үйрөнүп, ошону ишке ашырышыбыз урматтуу бир тууганым. Кантип өзүбүзгө үлгү алабыз ошол нерсени? Пайгамбарыбыз алейхиссалам кандай болгон эле аялдары менен, кандай балдары менен мамиледе болгон, кантип кошталар менен мамиледе болгон дегенди окуп үйрөнүп амал кылыш керек. Күндө бир нерсе үйрөнсөк, ошол бизге жетиштүү иншаалла. Бүгүн биздин сөзүбүз пайгамбарыбыз алейхиссалам коноктор менен кандай мамиледе болгон. Адеп ахлак мамиле коноктор менен кандай болгон үйрөнүш керек. Уккан нерсеге амал кылсак, ошол биздин бактыбыз. Бардыгын бир күндө үйрөнө албайбыз, урматтуу бир тууганым. Бирок бир күндө бир нерсе үйрөнсөк, ошол бизге жетиштүү, эртең башка нерсе үйрөнөбүз, ошентип кете беребиз. Илимдүү болуш үчүн, урматтуу бир тууганым, сөзсүз түрдө университет барыш шарт эмес. Алымдар айтат, эгерде бир адам бир мечиттеги жумага дейт 10 жыл каттай турган болсо дейт, 5 жыл университетте окуган адамдын билимин алса болот дейт. Жумасына бир саат убакыт жумага барат, жуманын хутбасын уга турган болсо 10 жыл каттаса үзбөй дейт. Эгерде имам аалым болуп программасы түз койсо, бул 4 жылдык бакалавр даражасын ала турган даражага жетет дейт. Көрдүңбү? Жумасына бир эле жолу убакыт. А сен таалимге убакыт берип кой. Жумага убакытты, таалимге убакыт бер, ошолго үйрөн. Бир жылда эмес, бир айдан кийин үйрөнгөнгө амал кыла бере турган болсоң, өзүңүн өзгөргөнүңү байкайсың. Өзүң эмес, аялың байкайт. Бир жолу мага бир дос келди. Дос эмес эле, кийин дос болду. Келди, карасам бети жылтырат, акчасы көп, машинеси эми аны менин үйүм, башкалардын баары чогулуп анын машинесин арзан түшөт да, келди. Кыжаалат. Эмне десем, ажырашайын деп атам деди. Акчаңа акча бар дейт, уулдар бар, кыздар бар, машина бар, үй бар, иш бар, бардыгы бар, бирок махабат түгөнүп калды деди. Сүйүү түгөндү, өчтү сүйүү деди мага. Мен айттым, кантип өчүп калды десем, билбейм деди. Аялым мени көрсө жини келет, мен аны көрсөм жиним келем, экөөбүз сүйлөшкөндө мушташып кетебиз, анан балдар ажыратып коет, эми ажырашканы келдик деди. Анан мен айттым, эмне проблема? Эч проблема жок. Ден соолугуң импотент болуп калгансыңбы, алиге дайын иштебей уктап калганмын десем, нормальный дейт. Ал эмне болгон? Ал дагы нормальный дейт. Эмне болгон деп анан айттым, сен дааватка чыкпайсыңбы дедим. Десем, ии деди. Жанагы бечарлар менен чыгам, апендилер менен деди. Же сен бир чыгып көргүнүң деп анан айтып кандырып анан дааватка чыга турган кетире бердим. Эсимен чыгып калды жанагы. Жарым жылдан кийин кайра келди, баягы адам жок, өңүнөн нур чачырап турат деме элечи мага келип. Ажекем, рахмат сизге деди. Эмне рахмат десем айтты, азыр аялымды жаңы үйлөнгөндөн көбүрөөк сүйө турган болуп калдым. Анткени өзүм 3 жыл чыгып, аялым эми Мустафа Жаматка чыгып келгенден аялым өзгөрүп кетти дейт. Башка аял дейт. Иштен келгенде үйгө шашам, тезирээк үйгө барсам аялымды көрсөм деп. Ошо менен отуруп чай ичкен, агам тамак берем, ал мага берет дейт. Сүйлөшүп сөзүбүз түгөнбөйт дейт. Сүйлөшүп таңатырып беребиз. Бул жаңы үйлөнгөндө да мынчалык болбойт эле дейт. Азыр жашап эки баласы кары болду. Бирөөсү аалым болду. Кыздары Куран жаттап атат бардыгы. Дос болуп кеттик кийин. Дин менен, урматтуу бир тууганым, даватка чыкты, Масура жаматка чыкты, жана адам таптакыр бөлөк болуп кетти. Сөзүбүз түгөнбөй таңатырып кетет дейт. Анан түштө кичине уктап алам дейт. Көрдүңөрбү? Демек адам өзгөрөт. Эгер бир адам диндин акыйкатын таба турган болсо, мына көзүңдү ач ким азыр ачкычча карай турган болсом, мен биринчи катардагылардын өңүнөн тааныбайм. Ачкычча көрүнөт, көрүнгөн менен мен акыркы катар эмес, биринчи катардагылардын өңүнөн муну деп тааныбайм. Эгер аз алмашып отуруп алсаңар, ак кара болуп билинет, бирок тааныбайм. Дин менен жашай турган болсоң, көзүңө ачык тагынгандай болот, сага тунарган бардыгы тунук көрүнүп баштайт. Сен үчүн маанилүү деген нерсе маанисиз экендигин, маанисиз деген нерсе маанилүү экендигин билип баштайсың. Дагы динди канчалык терең биле турган болсоң, кээде өмүрүңө бошко кетиргениңи билесиң. Ошол нерсеге баш оорушун таптакыр кереги жок экендигин билесиң. А кээ бир нерсеге маани көбүрөөк бериш керек экенин билесиң. Кээ бир адамдар, урматтуу бир тууганым, өмүр бою өзү үчүн жашабайт, бирөө үчүн жашайт. Айылда эшмат машина алган экен, эптеп машина алышың керек экен деп өмүрүн эшматка берет. Эшмат авууду алган, бул 3 жыл иштеп авууду алып барса, эшмат мезде салып алган.
Bunu kayırıp daha Mercedes sana. Moskova'da bir tanışım 300 400 işte gelip Audi aldı. Elde bana Audi aldı mı şurada? Al getireceğim o da özgürüp et kendisi. Elde Audi yok kalp bağlı başka maçlar o attı da. Anan Audi'yi satıp kayra gitti. Kayra gitti canım başka da başka mı? Ben ettim dostum dedim. Adamlar kovalıp çekmeyi gelsin. Davay sen her ülkenimiz özün için yaşarçı dedim. Özün için. Özün için yaşarçı dedim. Tanrı kalp özün için yaşar. Sen buna 3 yıl Audi alanında cürdün dedim. Ben bu gittim maktı bir durganım. Oşağı yaşamın maksat kayakta kendini biliş gerek. Bilesiz be. Siler migrantlar. Kırgızstan'a 2,5 milyar dolardan aşık bir yıla girgizesinler. Kumtörden bergen akçağından az durmattı bir tuğanım. Oşol 2,5 milyardın ten yarımı biz toyga getireviz. Tağırağı tuvaletke getireviz. 10 milyon dolara bir mektep kurulat. Son mektep. 10 milyon dolara. Çoğu mektep kurulat. Biz bir yılda yüzdögön mektepterdi, yüzdögön balabakçalardı, biz jönele cep köçük atıştı vatağız durmattı bir tuğanım. Bizde an sezinde revolüsyon yok bizde. Biz tıyındı tavu atağız. Tıyındı kayaka, cümşakan meseleye gelgende paygambarın üretken yönden alıstap ketu atağız biz. Paygambar zelik sana maytar. Sen tıyındı kayaktan tapkanına suruğa cevap vergen değil, kaysıl cerge cümşakanına cevap veresin deydi. Şunda hırmattı bir tuğanım. Kursak toy kuzup, atenin razı kıl, bakça salıp, turu veres, turu al, ceyi veres, ceyi veres, toya kovarat, köylü kovarat, sen barakın takçanın barı çok bolup kalan bolot, sen vaktin ısırap bolgun bolot. Vaktin ısırap kılva sen. Tapkan akçanı, bu akçan ömürün sen. Ömürün ısırapka cümşavastan, o şuan aparakanda, tur arka cüm, hareketin görüş gerek. Sen oku, izilde, başka kıl, proyekt kıl, atan ayır. Ata, men üşerde 10 yıl jürüm, 20 yıl jürüm tapkan tıyınımı, sen bana degen yer alca, başka bir nesle kıl, bana jardan ber, anan kaçan çın da muhtaç bolgondu, men seni baka turgan boloyun. Ata, sadağın geti, ata dep, atana çündürü vay. Atan toylarına 5 yıl sonunda koşu otur, sen barakında burdun için tık oturvasın. Yok degen iki eçki alıp koysun sen atan. Eçki tuğut, ekizdi, iki yılda sekizdi, anan barıp bar eçkiye bay olup gidesin daha, yok degen sütmenin başını balana baka turgan bolosun. A bizdeki kanday? İşte, Rusya'da, işte, Koreya'da, Kazakistan'da. Akçanı civeret, barganda, akça dağı yok. Sen çöntüğünde akçanı bir yılı kaç edet, bir yıldan gün tik deşe oturup kalasın bu oldu. Atan hazır caş. Atan hazır kim koysun dağı ürün göncü tapana çıtap koyup. Al men bak dey. Az daha muhtaç emez hazır. Sen küşten getip, caşın ötüp, ayılığa barganında, atan sen açında muhtaç bulunduğunda, sen akacardan bir olay kalanından korkuş kere urmadı bir tuğanım. Azral özün özü baksın. Al, senin akçan ünündüm, sana cerdan beri durgan buluş kere urmadı bir tuğanım. Barganda bir işkanan buluş kere, başka buluş kere, buna geletken de ayıp geletem, buna daratkanan görü atağız biz. Şunda yemde ki, barıp daratkana kurbaysın har. Su samırga daratkana kursa olat, 15-20 anı misal üçün, her bir misal üçün 2 kilometrege birden. Oşpişkek yolunda kursa olup, köldün boyunda kursa olup. Araplar gelse sorayın da dostlarım var. Niye ayalım bana kelibesin desem maytad? Ayalım ap gelsem tuvalet yok sizlerde deyin. Kırçın kaçayım barağız, daratkana yok. Al yolu bana kıynalat, tolko Bişkek'tir. Bişkek'tin de daratkana sırık atkana ve sormattı bir tuğhanım. Uşlardan daratkana kur, ben oşul daratkana 100 son tölüp gürgenge ben dayar edelim. Keçe, sağa götüp, Jalavatkar gel aytıp, Doktor oldum başçana tuvaletke varım gelgen, su samırdağı canağı Gazprom'a gelgen geçen tuvaletke bar almaya geldim. Yığılıp çöğünde sol kuldaydı, başka yer yok, narağa tokolanıp geteyim deysin. Hani eldim barıdan çuvağa oturatken görüp koydum, hemen bir cekesini görüp koydum de, internete çıkıp geteyim de korkup, epte uçundum, epte, ceteyin, ceteyin, ceteyin de, su samırga girip Gazprom'a girsen, 10 son tuvalet kuretik yesin, koygon kağazı, najdak kağaz. Al deneğini sıyırı verip, Hayra sen caradar kılıp koyuyor dedim. Ehtiyattan az. Ukala ukala işte yetiş gerek. Ehtiyatı tasalangan emez. Citi var giyimine cüvüp kalan. Çıkıp alıp giyimine silkip silkip naraka çıkıp. Anan giyin özüne göre turgan bulunsun. Uşunda daratkana kursak bol boyu. Kaçan mamleket beret. Arızdan gani eder. Mamleket kaçan kılat. Bizde uşunda bularda uşunda karaçı bularda kıcaksı. Bizdeki caman bizdeki cevatkan. Çok sen emne payda getirdin mamleketke. 10 yıl yürüdün. Bar tuvalet kur. Platni. Narcağına bir, ilk adam namaz okutun, namaz kana kur. Bulcağına kiçinde kafetleri kur, bol da şöyle kur. Yerde satı, senin mençiğin, senin bayit aile biz. O şöyle aparayla çürmattı bir tuğanı bizge.
Азыр мен таң калып калдым. Буларды көрүп туруп, Кыргызстан кооз деп айткым келбей калды мен. Бизге көп адамдар келет. Биз мактанабыз да, карагылачы Кыргызстан десек, карап туруп, тоолоруңар керемет экен, сууларыңар керемет экен дейт. Биз айтабыз, жолдору керемет экен. Жолду тосуп коюптур, мына жака шүм өткөрбөйт экен, тосуштары керемет экен. Дарыкмас керемет экен дейбиз. Биз бул жерде адамдардын кылгандыгын кереметтигин мактап атабыз. Отурган машине керемет экен деп. А биздин Кыргызстанда биздин кылган бир дагы ишибиз жок дагы, биз Кудайдын улуктугун гана мактайбыз, Кудайдын жараткан тоосун мактайбыз, Кудайдын суусун гана мактайбыз. Анткени биздин кыла турган ишибиз жок эч кандай бизде. Только биз бүлдүрө турган эл болуп, анткени биздин аң сезимибиз мако пес, май маң болуп калдырмат бир туугандар. Тыштай берет, ыргытай берет, тазалык сактабайт. Пайгамбар алейхиссалам тазалык имандын бир бөлүгү дейт. Бизде эң ишенген адам кетип атты, тазалык тыштап кое берет. Макул, алманын почогун чыксаң макул. Бирок өмүрү жок болбой турган бакалашканы ыргытып коюшу мүмкүн. Бул 1000 жылда жок болбой турган бакалашка. Демек ушул жерде жүргөндөр аң сезим менен барышыбыз керек биз. Адамдар ошону үйрөтүшүбүз керек. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, урматтуу бир туугандар, айтканда мурда бир күнү пайгамбарыбызга Жебирейил периште келди. Жебирейил периште келгенде пайгамбар салам коркуп кетти. Бул ким деди? Коркуп эми өлүшүм ушул бекен, өлөрүм ушул бекен деп кыжалат болду. Үшүп кетти кадимкидей. Дегенде Хадичене кебес эстүү аял эле айтты. Сыпаттап айтты. Эй Мухаммад деди. Фаваллахи Кудайга касам ичип айтам. Иннака латасилур рахима. Эй Мухаммад деди. Сен тууган урук менен мамилени үзбөйсүң, катташасың деди. Пайгамбарды аялы сыпаттап атат. Билесиңерби, адамда эң жакшы сыпатты аялы берет. Аялыңа башка бирөө сени мактап кое берет. Аялың мактаган үчүн да мактаган. Бир чечем бар экен айтат, шунчалык адамдар менен айтышып бардыгын жеңем де дүйнөдө, бирок аялыман жеңилип калам дейт. Бир баатыр айтат, бардыгын баатыр эреңи сайып түшөм, бирок аялыман жеңилип калам дейт. Анткени ал сен аялың, ал аялдыкы сен жеңип кое турмакты бир тууганым. Эгер сен аялың мактабасса, демек чындап мактап аткан болосуң да. Айрыкча кичине урушуп кеткенде айта турган болсо, сыпаттан чындап айткан болот. Сен мындай, сен мындайсың дегенде өзүң ачык билип аласың. Айтат Хадичене экебиз. Сен тууган урук менен катташасың дейт. Тууган урук менен катташуу эң жакшы мамиле. Чыкыр сен да Кореяга келсин. Сен менен чогуу иштесин. Намазга бар, башка кыл иштет, анан Кыргызстанга пайдалуу инсан болуп кайра барсын. Уатастукул хадиса, сен сөзчүн сөз сүйлөйсүң деди. Биринчи эң жакшы сыпатың айтты Хадичене экебиз, сен тууган урук менен катташасың деди. Экинчиси, сен чын сүйлөйсүң, жалган сүйлө урматтуу бир тууганым. Жалган сүйлөбө. Жалган сүйлөгөн ырыскың азайтат. Жалган сүйлөгөн өмүрүңү кыскартат. Жалган сүйлөгөн ырыскыңды да азайтып коет да. Жалган сүйлөсөң сага жамандык жабышат. Ошон үчүн дайыма чын сүйлө. Жалган сүйлөбө. Ва тахмилул калла, сен муктаждарды, бечарларды көтөрөсүң дейт. Ким кандай жардамга муктаж болсо, ошону муктаждырасың. Бирөө келди, визасы жок, виза алып бергенге жардам бердиң. Бирөөнү мешитке апарып эме кылып койду. Кээ бир адам бар өзүнүн эмнеге муктаж экендигин билбей турматты бир тууганым. Адам динге муктаж. Колунан жетелеп, досум жүр деп кофе алып берип, чай алып берип, анан жана жүгөрүн суусуна сок алып берип, ичирип, кусагын тойгузуп, саат 6га апарып, тайлинге апарган болсоң, ошонун өмүрүндөгү эң жакшы бакытты сен берген болосуң. Ал ошон арак ичпей калат, зына кылбай калат, уурулук кылбай калат, ата энесин багат. Билесиңби, эгерде баласы намаз окуп тынчуктайт. Намаз окубаса, өйтүп арак ичип алды, эмне болду, бир сага түшүп калды, ата энең түнү менен жаман болуп чыгат. Пайгамбар алейхиссалам жардам берет эле, көтөрөт эле бечаралар дейт. Бечара кандай, ким эмнеге муктаж болсо, ошонусун берет эле деген сөз. Ва таксибул мадума, жокко берет эле дейт. Тыйын кайрылышат эле дейт. Урматтуу бир тууганым, ал күнүгө сага муктаж эмес. Ал 5 күнгө эле муктаж, 3 күнгө эле муктаж. Сен да муктаж болгонсуң бирөөгө. Ошого бериш керек апарып. Мен Бишкекке келип калдык медресеге. Биз келгенде рубль бүтүп сом пайда болуп калды. Анан пайда болгондо ушунчалык берекеси чыгып кетти. 9 тыйын, 10 тыйынга нан келе турган болуп калды. Тыйын болуп калды сомдорчу.
Oşko bilet 15 son bolup kaldı. İlgerki de olup, 13 son bolup, bir neki olup kaldı. Ek son el deyin bir neki olup kaldı. Anan oşonda bir taksir gelip, anan bana bir jardan bergen. Bir ne kadar durgan tiyin bergen, ömür resimden çıkmaydı da. Oşonda men tiyin tükönüp kalıp, oşol talay degen jigit, aytpelon kayaktağı eken degen, avauz çoğurak aga. Anan men student bolup kıynalgandardı görgüm, danca mınçağa men de oşunda jardan berip, anan oşul bir jumaga bir ayga jetse kerek deyip berip durup, anan daima janagı mana jardan bergen talay degen bayken daima esте ошого ыраазылык айткым келе берет эле да. Анткени ошол убакыт эгер ошол жок болгон болсо, андай мен окуй албай айылга кетип калышы мүмкүн болчу. Бирөөнүн жашоосунда бир азыраак сенин жардамың урматтуу бир тууганым, ал таптакыр башка жолго алып бара турган касиеттүү жумуш болот да. Сен балким аны барктабайсың, балким сен үчүн оңой эле нерсе, балким сен үчүн болбогон бир нерсе. Мен кече мына Сувон деген шаардабы, ошол жакта ошону айттым. Бир эжеке эт сатат бизде. Эки баланы окутат медреседе кадимкиде, өзүн көргөн эмес. Жерден ай сайын $200 жиберет. Ал үчүн көп акча эмес бул. Бирок тияктагы студент үчүн бир айлык жашоо деген сөз. 4 жылда бул аалым болуп келет деген сөз. Ошол сыяктуу балким сен бирөөнү жетелеп келип, бияка иш таап берип, киргизип, динге киргизип кое турган болсоң, балким Кыргызстанды бага турган, балким бүтүн үмөткө кызмат кыла турган ошол болушу мүмкүн. Ва тукри дайфа сен конок урмат кыласың деди. Конокту сыйлаш керек, урматташ керек. Конок сыйлаган, конок урмат кылган бул пайгамбардын сыпаты менен урматты бир тууганым. Бир күн сыйлаш важип, 3 күн мустахап болот. 3 күндөн муктажы жок болсо конок болбош керек. 3 күнгө чейин коноктан урматты бир тууганым. Бирок кээде биз жаңы түшкөн адам келип калганда көчөдө калат, башка кыйналып кеткендерге жардам бербегенибиз жок. Пайгамбар айтат Айшенин кайдыжинекебиз. Сага адам жамандык кылбайт. Сага кудайдан жамандык келбейт, анткени сен конокко эмне сый көрсөтүп конок урматтайсың деди. Ва туину ала навайбил хаккы жана акысын алдырып койгондордун акысын алып бергенге жардам бересин деди. Акысын алдырып койгондор бар. Ошолорго жардам бересин, демек мына ушул нерсе сенин эң жакшы сыпатың деп ушинтип айтып урматтуу бир тууганым. Бул пайгамбардын сыпаттары аны Хадичене экебиз айтты, биздин бардыгы ушул нерсе болуш керек. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Инналлаха каримун юхиббул карама ва юхиббу маали ал-ахлахи ва якраху сафа сифаха". Сифсафаха. Азрет имам Хаким риваят кылган хадисте Аллах Таала жомарт жомарттыкты сүйөт дейт. Азыр бул жерде жүргөн адамдар дүйнөнүн бардык жерде жүргөн адамдар бир нерсеге муктаж эмеспиз, бирок биз муктаж эмес болгон биздин колдо бар нерсе калгандарда жок урматтуу бир тууганым. Мисалы үчүн сенин балдарың чоңоюп калды, балдарың кийимдери бар. Иштетилбейт. Неберең аны кийип этчүсүн баары бир. Ошо башка бирөөнүн жаш балдары бар, кийимдери жок. Мына бир келин айтып атат, мен дейт базардагы жанагы мусурдагы кийимдерди терип жууп, бүтүндөрүн балдарым менен школго даярдадым дейт да. Сен үчүн чаң басып турат, жыл сайын эскирет, анан мусурга чыктайсың бардыгын. Ошону алып барып бирөөгө берип койсоң, кандай сооп кылганын өзүң биле албайсың урматтуу бир тууганым. Ошол сыяктуу урматтуу бир туугандар жомарт болуш керек. Сенде бар, бирок муктаж эместер сени башкага бөлүшкөн аракетин көрүш керек. Сен намаз окуйсун, башка бирөө намазды билбейт, ошого үйрөтүп койгон болсоң, балким ошону менен жолун таап алган болушу мүмкүн дейт. Кудай Таалам дейт, жомарт жомарттыкты жакшы көрөт жана Кудай Таалам адеп ахлактардын эң жогорусун жакшы көрөт жана адеп ахлактардын ыпласын төмөнкүсүн жаман көрөт деди. Адеп ахлактын кошунага тууганга болгон мамиленин дагы бир жери ушул жерде жүргөндөр бирибизге бирибиз жардам беришибиз керек. Улутуна карабастан, динине карап негизинен биз туугандар урматтуу бир тууган мусулмандар эгерде кыздарыбыз кыйналып аткан болсо, алардын көңүлүн көтөрүп, ошолор зордукка кордукка жолугуп калса, ошолорго жардам берип, же жолун таппай жүргөн бир туугандарга багыт бергенге колдон келишинче аракетибизди урматтуу бир туугандар көрүшүбүз керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Мен кана юмину биллахи ва ль-яумил ахири фалькрим дайфаху". Кимде ким Аллах Таалага ыйман келтирип, жана кыяматка ыйман келтирип чыныгы мусулман болом десе, анда өзүнүн коногун урматтасын дейт. Коногун урматтасын дейт. Конокту урматтаган урматтуу бир тууганым ыймандын бир бөлүгү катары калыптанат.
Аллах Таала бардыгыбызга жакшылык берсин. Келген коногубуз урматтап сыйлаган биздин элге бул мүнөздүү эле көрүнүш. Аны конок сыйлабай койгон бизде жок. Бирок ошол сыпаттын өзүн сактап калган аракет кылсак, иншаалла Кудай Таалам бардыгыбызга жакшылык берет.